Тупаната шаарында уна кырсыгына кабылган патрулдук милиция кызматкери алган жаракатынан улам өзүнө келбей көз жумду. Саламаттыкты сактоо министрлиги 36 жаштагы милиционердин буту сынып, баш мээси чайкалгандыгын, боору дагы жабыркагандыгын маалымдаган. Ал дароо шаардык ооруканага жеткирилген. Окуя кечээ күнү саат 4 жакын болгон. Күбөлөрдүн айтымында жол боюнда турган патрулдук милициянын автомашинасын катуу ылдамдыкта келе жаткан Subaru маркасындагы жеңил уна сүзгөн. Анын айдоочусу кармалды. Бул туурасында Азаттык сайты жазды. Ананьевада газ станциясында жабыркагандардын дагы бири көз жумду. Саламаттыкты сактоо министрлиги Заноза агенттигине билдиргендей, ал станциянын 59 жаштагы ээси Виктор Борисенко, Бишкектин травматология жана ортопедия борборунда дагы 5 жабыркаган калууда. Алардын абалы туруктуу оор деп бааланып жатат. Эске сала кетсек, 19 июнда Ананьевадагы газ куюучу бекетте жарылуу болгон. Жыйынтыгында 2 адам ошол жерден каза таап, бирөө кийин ооруканадан көз жумган. Кечээ Базар Коргон районун бир нече айылдарын сел каптады. Маалым болгондой, Кеңеш айыл аймагынан Кызыл Октябрь, Сейитказы, Кызыл, Коткор айылдарында жааган жамгырдын кесепетинен Коктук колоттон сел суулары агып, 24 турак үйдүн короолорун жана айыл чарба жерлерин каптаган. Учурда райондук жарандык коргоо комиссиясы жабыркаган үйлөрдү тактап жатат. Ошондой эле Талдуу Булак айыл аймагына караштуу Базар Коргон Арстанбаб унаа жолунун Кекилик тилкесиндеги Коктудан шагыл аралаш сел суулары агып, жолду жаап калуу коркунучу пайда болгон. Кылкандуудан эгиндердин түшүмүн жыйноо түштүк аймагында башталды. Бул туурасында айыл чарба жана мелиорация министрлиги билдиргендигин Супер КЖ порталы жазды. Маалыматтарга караганда, республикада биринчилерден болуп Баткен, Ош, Жалал Абад облустарынын райондорунда дан эгиндерин оруп жыйноо иштери башталды. Дан эгиндеринин түшүмдүүлүгү өткөн жылга караганда көп жыйналышы күтүлүүдө. Кытайда кымбат баалуу билерикти сындырып алган турист айым анын баасын угуп эси ооп калган. Окуя Юньнянь провинциясында болгон. Нефрит билериктерин кийип көрүп жаткан аял кокусунан бирөөсүн жерге түшүрүп сындырып алган. Ал залака келтирип алган буюмдун баасы 44 000 доллар дегенде угуп эсин жоготкон. Зер буюмдар боюнча эксперт билериктин баасы 26 000 жарым доллар экендигин аныктап, туристтер дал ошол сумманы компенсация катары бермей болушту. Белгилей кетсе, кытайлыктар нефрит ташы ден соолуктун булагы деп эсептешет.